Учурда кафе, ресторан, тамада ырчылардын күнү тууп, ити чөп жеп жаткан убак. Анткени байкоочулардын айтымына караганда, той бергендердин саны быйыл жылдагыдан бир топ эле арбын экен. Андан улам тойдо ырдап жаткан ырчылар акчасын эмнеге сарптап жатат деген суроо ар бир адамды кызыктырбай койбойт. Эмесе тойго эң көп барган ырчыларга собол салып көрөлү. Айжамал Кабылова былтыр автоунаа алдым эле, быйыл үй алайын деп жатам дейт. Жакында Ошто жеке концертимди бердим. Эртеси уулум Темирланга сүннөт той бердим. Тойдон тапкан каражатымды ошолорго чаптадым эле. Концерт да, той да өзүн актап, акчам кайра кайрылып келди. Ал акчалардын үстүнө кошуп, азыр чогултуп эле жатам. Кудай буйруса, быйыл Бишкектен, эгерде Бишкектен келбей калса, Оштон үй алам деп ниет кылып жатам. Былтыркы жылы тойдон тапкан акчама автоунаа алдым эле. Быйыл жаңы жылга чейин жакшы иштесем, үй алып калармын. Учурда Оштомун, тойлорго чакыруулар арбын. Бир күндө эң көп дегенде 6, жок дегенде 1 тойго барып ырдап келем. Ставкам Ош шаарынын ичинде 10 000 сомдон 200 долларга чейин. Сырт жактарга дагы кошулат. Бирок азыр Ош шаарынан эле бошобой жатам. Мүзүр Мамбетов болсо, тапкан акчанын баары Гүлмиранын бутигине жумшалып жатат дейт. Кудайга шүгүр, быйылкы тойдун кирешелери жакшы. Гүлмира Ошко Ансари Ош деген бутик ачкан эле. Акчанын баары Гүлмиранын ошол бутигине жумшалып жатат. Бутикте соода жакшы болуш үчүн көп товар керек экен. Бутиги товарга толду окшойт, эми ал жак бүттү. Эл бизден жаңы ыр, жаңы клиптерди күтүп жатышат. Эми жаңы жылга чейин тапкан каражаттын баарына ыр жаздырып, клип тарттырабыз деп турабыз. Султан Садыралиев болсо 3 жыл бою тойлордон тапкан акчамды үйүмө чаптадым дейт. Мен 3 жыл мурун 2 кабат үй салып баштагам. 3 жыл бою тойлордон ырдап тапкан акчамды үйүмө чаптап жүрүп, быйыл толук бүтүрүп алдым. Үйүмө кирүү алдында турам. Кудай буйруса, быйылкы жаңы жылды балдарым менен өз үйүбүздө тособуз. Бишкекке үй салсам, ата-энемди алып келсем деген кыялдарым четинен ишке аша баштады. Менин бизнесим жок, чыгармачылыгымды сыйлаган элим бар экен. Жаңы ыр жаздырып, клип тарттырбасам да тойлорго чакырып жатышат. Ал эми бурунчу Кудайбергенов болсо, мен кымбатмын, андыктан мени тоюн сыйлаган гана адамдар чакырышууда дейт. Быйыл жылдагыдай эс алуу күндөрү той болот деген нерсе жок. Тескерисинче, иш күндөрү кафе арзан деп атышып, күн сайын той болуп жатат. Быйыл тамадалардын арасында 100 жаш тамада кошулуптур. Алардын баары арзан болгондуктан чакыра беришет экен. Мен азыр жумасына 2 тойго барам. Анткени биз кымбатпыз. Мисалы, айрым тамадалар музыкасы ырчылар менен кошо 300 долларга барса, мен жалгыз 500 долларга барам. Андыктан мени тоюн сыйлаган, өзүмдү сыйлаган гана адамдар чакырышат дейт. Тапканым Кудайга шүгүр. Былтыркы күнгө чейин тапканыма үй салсам, быйыл автоунаамды алмаштырдым. Мирлан Баеков болсо 2 айдан бери тойдон колум бошобойт дейт. Быйыл Кудайга шүгүр, тойлор абдан көп болду. Колдон келишинче барып ырдап, тапкан акчамдын баарын былтыр бүтпөй калган үйүмдүн курулушуна жумшадым. Азыр үйүм толук бүтүп, дарбазасына чейин куруп койдум. Ичине жылыткыч кое эле келем, суук түшүп кетти. Буйруса жазында баарын бүтүрүп, көчүп киребиз деп турабыз. Тойлорго чакыруулар декабрдын аягына чейин бар. Эми тапкан акчамдын кайсы бир бөлүгүн чыгармачылыгымдын өзүнө да жумшап коюшум керек. Тойлорго ошол ырлардын арты менен барып атам да. Азыр күнүнө эң көп дегенде 4 тойго барам. Мурда кээ бир күндөрү той жок жатып калчу элем. 2 айдан бери күндө той. Шаардын ичине ставкам 100 доллардан өйдө. Аймактарга ар кандай. Маалымат булагы Леди Кейджи сайты, макаланын автору Динара Чокоева.